Алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул Чаар аттын жоргосу чыгат. Жорго ат экен, тоо ташка, ылдый өйдөгө ушундай жорго издегендер болсо, акчасынан арзан коюп берем деди. Азыр акчасын сурап берем. Азыр жашы жаңы азыйдан 2 азыйга кетип атыптыр, 4 жаштан 5ке кетип аткан болуп калат ошондо. Достор, ден соолуктарын, буту колдорунун баары таза экен. Өмүшке, токтотуңчу. Аты арык экен азыр, э? Арык, мингич да. Мингич атпы? Өмүшкө, аттын мүнөзү жакшыбы? Ат өтө жубош, корек. Эмнени берсеңиз, ошону жейт. Жубоштугу хам жакшы. Жорго экен да бул, э? Буттарына такасы жок экен. Азыр түшүп калыптыр. Мунун баасы канча? Баасы 125, кеми бар. 125 000, кеми бар, э? Достор, мына баасын да сурап койдук. Дагы бир жорголотуп коюңчу. Ушундай жорго ат издегендер болсо, мына байланышасыңар. Номерлерин, жашын, маалыматын айтып койдук. Аппалуза издегендер болсо, достор, мына ушуну аппалуза порода деп койгон негизи Чаар атты. Жоргологон, ден соолуктары, ичип жеген баары жакшы дейт, достор. Мингич ат экен. Бери кайдаңчы. Номерлерине байланышка чыга бересиңер. Анда эмесе, достор, ушундай жорго, мына жаз келип мал бакканга, тоо ташка ушу ат издегендер болсо, ушул жоргону көрөсүңөр. Баасы 125 000, кеми бар экен.